Бул эт азыгы Европа өлкөлөрүнө экспортталат. 4 жылдан бери иштеп жаткан ишкана 2020 жылга чейин дээрлик кыйынчылыктарга тушуккан эмес. Ал эми быйылкы жылда пандемия жана доллар курсунун жогорулашы кирешеге олуттуу сокку урган. Жетекчинин айтымында товарды жеткирүүдө бир топ чектөөлөр да болгон. Бул учурда албетте азыктын баасына тескери таасирин берет. Год он пустой. У нас и сложности с тем, что... Быйыл жыл кирешесиз болду. Биз азыктарды Польша, Венгрия, Түркия, Россия жана Белоруссия өлкөлөрүнөн экспорттойбуз. Бирдиктүү бааны кармап туруу үчүн сатып алган баадан жогору каражатты саптаганга туура келет. Март айынан ушул күнгө чейин соодада төмөндөөнү байкап жатабыз. Жыл ичинде кыйынчылыкты эске алып, быйыл мамлекет ишкерлерге бардык жагынан колдоо көрсөттү. Бизнесмендердин сунуштары эске алынып, өкмөттүн каатчылыкка каршы планына киргизилген. Жыйынтыгында бирдиктүү депозиттик эсеп алынып салынып, эсептөө палатасынын текшерүүлөрүнөн бошотулган. Бирок аталган тармактын бир катар сунуштары кабыл алынбай да калган. Алар базалык салыктан бошотуу, патент, социалдык төлөмдөр, киреше жана кошумча нарк салыгы. Жоготулган инвестициялар, кыскартылган пландар жана башкалар дагы арбын. Ошондой эле көп ишканалар саясий кризистин учурунда токтоп, эмне кыларын билбей, өз мүлкүнө сарсанаа болуп турган кези дагы эле уланууда. 2020 жылы ишин токтоткон ишканалар 2019 жылга салыштырмалуу 36% түзгөн. Бул өз кезегинде калктын иш менен камсыз болуусуна да таасир этет. Быйыл бир гана айыл чарба тармагында 0,19% өсүү катталды. Калган курулуш тармагы 15%, соода саттык 15,16% төмөндөп, жалпысынан ишканалардын кирешеси 28% түшүп кеткен. Бизнес жана инвестицияларды өнүктүрүү кеңешинин эксперти Аскат Сейитбеков ишкерлерге өлкөдөгү саясий туруксуздук терс таасирин тийгизгенин белгилейт. Октябрь окуялары процесстерди жайлатты. Бирок өкмөт 3 күндүн ичинде, атүгүл 1 күндө чечилиши керек болгон шашылыш чараларды көрө алды. Мындай чаралар рейдерлик басып алуу, талап тонолуучулукка байланыштуу болгон. Ошондой эле ноябрда өкмөт узак мөөнөткө иштей турган экономикалык реформа кеңешин түзүүнү чечти. Пандемияга байланыштуу өзгөчө туризм, курулуш, өндүрүш тармактары чыгымдарга кабылган. Эл аралык ишкерлер кеңеши билдиргендей, парламенттик шайлоодон кийинки саясий кризисте Тоокен тармагынын чыгымы 20 миллион долларды түзгөн. Андыктан бизнес өкүлчүлүгү келерки жылдан туруктуулуктуу жана сапаттуу реформаларды күтөт. Анара Мамбетка Дарбаева, Мирлан Жаныбеков, ЛТР Бишкек.